Бисмилля. Вассалату вассаламу аля расулилля. Ааламдардын жаратуучусу, ырыскы берүүчүсү жана көзөмөлдөөчүсү Аллах Таалага чексиз мактоолор. Анын акыйкат пайгамбары Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга Аллахтын салават саламдарын айткандан кийин, баарыңыздар менен бейишке кирүүчүлөрдүн саламдашуусу менен саламдашамын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Жер жүзүндө 7 миллиарддан ашык адам болсо, дээрлик алардын баардыгы ырыскы табуу менен убара. Алардын көпчүлүгү эртеден кечке убактысынын көпчүлүк бөлүгүн акча жыйноо менен, ырыскы табуу менен өткөрөт. Ырыскы кандай жолдор менен табылат жана канткенде ырыскы табуу жеңил болот жана канткенде ырыскы берекелүү болот? Чындыгында, Аллах Таала ырыскы табуунун жолдорун эки себепке койду. Алардын биринчиси — көзгө көрүнгөн себептер, экинчиси — көзгө көрүнбөгөн себептер. Көзгө көрүнгөн себептер — булар дыйканчылык кылуу, бир нерсени өндүрүп чыгыш жана соода кылуу. Адамдардын көпчүлүгү мына ушул көзгө көрүнгөн себептерин гана аткарып, мына ушуну менен гана убара. Ошондуктан көпчүлүк адамдар же соодадан зыянга учурай турган болсо, же иши жүрүшпөй калган болсо, мен үчүн ырыскы эшиктери жабылды деп үмүтсүз болгонго түшөт. Бирок Аллах Таала ырыскы табуунун көзгө көрүнбөгөн дагы себептерин кылган. Ал көзгө көрүнбөгөн себептери жети түрдүү. Аллах насип кылган болсо, бир бирден айтып өтөбүз. Алардан биринчиси — такыбалык. Такыбалык деген сөз — Аллахтан коркуу. Бир сөзү менен айтканда, Аллахтан коркуу. Кимде ким такыба боло турган болсо, Аллах Таала ага өзү күтпөгөн жактан ырыскыларды берип коет, асман менен жердин берекелерин ал адамга ачып коет. Аллах Таала ыйык Куранда айткан: Кимде ким Аллахтан корккон болсо, Аллах Таала аны кыйынчылыктардан чыгарып коет жана ага өзү күтпөгөн жактан ырыскы берип коет. Талак сүрөсү, экинчи жана үчүнчү аят. Аллах Таала башка бир аятта: Эгерде жердин жашоочулары ыйман келтиришип, такыба болушканда, биз аларга асман менен жердин ырыскыларын ачып коймокпуз деген. Эми, урматтуу боордоштор, Аллахтан корккон адамга Аллах Таала эсепсиз ырыскыларды берип коет, асман менен жердин берекесин ачып коет деген маселелерди дайыма эле угабыз. Бирок эмнегедир бунун акыйкатына жетпегендей боло беребиз. Анын себеби эмнеде? Анткени анын себеби биз такыбалык эмне экендигин жакшы түшүнө албаганыбыздан жана такыбалыкты акыйкатта иш жүзүнө ашыра албагандыктан. Такыбалык деген сөз — Аллах Тааладан коркуу, Аллах Таала тыюу салган иштерди аткарып алуудан этият болуу. Такыбалык деген сөз арам ишти аткарбай коюу эмес, арам ишти аткарып алуудан этияттанып, арамга жакын нерселерди дагы таштоо — бул такыбалык болуп эсептелинет. Мына, мисалы, такыбалык деген сөз сүткорлук кылбоо эмес, сүткорлукка алып бара турган иштерди дагы аткарбоо. Такыбалык деген сөз пара алуу, взятка алуу деген эмес, ошол взятка ала турган, пара ала турган жумуштарда иштебөө деген сөз. Такыбалык деген сөз зына кылбоо эмес, зынага алып бара турган иштерден алыс болуу деген сөз. Такыбалык деген сөз арак ичпөө эмес, ошол арак ичкенге алып бара турган иштерден алыс болуу. Кыскача бир мисал менен айта турган болсок, бийик имараттан ылдыйды караган адам кантип карайт? Түшүп кетпестик үчүн этият болуп, бир аз гана башын чозуп, аны дагы бир нерсени кармап туруп карайт. Бул нерсе — этияттануу. Мына ошондой эле такыбалык деген нерсе — Аллах Таала тыюу салып койгон иштерди кылып алуудан этияттануу, Аллахтын арам кылып койгон иштерине түшүп калуудан этият болуп, аябай алыс жүрүү — мына ушул такыбалык деген сөз. Улуу сахабалардан бири, аны баарыңыздар тааныйсыздар, Абу Хурайра радиаллаху анху такыбалык эмне экендигини мындайча түшүндүргөн. Бир адам келип: «Э, Абу Хурайра, такыбалык деген эмне?» — деп сураганда, Абу Хурайра радиаллаху анху ага суроо берип: «Сен тикендүү талаада бут кийими жок басканда кантип басасың?» — деп сурайт. Ошондо ал адам: «Анда бут кийими жок тикендүү жолдо баса турган болсом, мен бутумду абайлап, тикенди дебелеп албоо үчүн бутумду абайлап, этияттап кадам таштап басам», — дейт. Ошондо Абу Хурайра радиаллаху анху: «Такыбалык куду мына ушундай: сен бутуңду абайлап баскандай эле, тикенди басып алуудан этияттап, бутуңду абайлап баскандай эле, бул дүйнөдө жашап атканыңда Аллах Таала арам кылып койгон иштерге түшүп калуудан, арам кылып койгон иштерди аткарып алуудан этияттап, алыс болуп, этияттанып жүрүү — мына ушул такыбалык» деген. Урматтуу бир туугандар, эгерде адам Аллах Таала арам кылган иштен, Аллах Таала тыюу салып койгон ишти аткарып алуудан этият болуп, абайлап жашай турган болгон болсо, Аллах Таала ага асман менен жердин берекесин ачып коет. Башына түйшүк түшкөн убакта эле, арамданбы, адалданбы, эмнеси болсо дагы, ошол көйгөйдү чечейин деп аракет кылган болсо, Аллах Таала ага өзү күтпөгөн жактан ырыскы бербейт. Башына түйшүк келген маалда колдон келишинче Аллахтан коркуп, Аллах Тааланын тыюу салган иштерине түшүп калуудан этияттанып, арамдан алыс болгон адамга Аллах Таала ырыскысын берет. Аллах Таала ага өзү күтпөгөн жактан ырыскы берип коет. Аллах Таала өзү Куранда айткандай: «Кимде ким Аллахтан корккон болсо, анда Аллах аны кыйынчылыктардан чыгарып коет жана ага өзү күтпөгөн жактан ырыскы берип коет». Жана ошондой эле: «Эгерде жердин жашоочулары ыйман келтирип, такыба болушканда, биз аларга асман менен жердин ырыскыларын ачып коймокпуз», — деген. Эгерде адам чыныгы Аллахтан коркуп, Аллах Тааланын арам кылган ишинен, Аллах Таала тыюу салган иштен этияттанып жүргөн болгон болсо, Аллах Таала ага эсепсиз ырыскыларды берет. Муну биз жашообузда көрүп эле жүрөбүз жана мурдагы өткөн адамдардын жашоосунан дагы миңдеген мисалдарды алып карасак болот. Сиздерге, иншаллах, Аллахтан коркуп, арам иштерден этият болуп жүргөн адамга Аллах Таала эсепсиз ырыскыларды берип койгондугун жана өзү күтпөгөн жактан ырыскы берип койгондугун жана аларга асман менен жердин берекесин ачып койгондордун мисалдарын экөөнүн гана айтабыз, убакытты узартпоо үчүн. Алардан биринчиси илгерки өтүп кеткен солих, Аллахтан корккон, такыбалуу адамдардын жашоосунан бирөөсүн, ал эми экинчиси ушул биздин арабызда жашап өткөн, кечээ жакында эле болгон бир тууганыбыздын жашоосунан бир мисал айтабыз. Илгерки жашап өткөн солих инсандардан, Аллахтан корккон инсандардан мисал айта турган болсок, Хажар энебиз. Хажар энебиз колундагы наристе баласы менен азыркы Мекке шаарында, ал убакта эч кандай адамдар жашаган эмес, эч кандай суу болгон эмес, чөлгө, ошол жерге таштап кеткен. Аллахтын буйругу менен Ибрахим пайгамбар таштап кеткен. Аларга эч кандай ырыскынын көзгө көрүнгөн себеби калган эмес. Алардын камдап барган суулары түгөндү, көтөрүп барган тамактары түгөнгөн, такыр ырыскы эшиктери толук бойдон жабылган. Бирок аларда такыбалык деген нерсе бар эле, Аллахтан коркуу деген нерсе бар эле. Түйшүк келген убакытта арамына, адалына карабай, ырыскы табууга талпынбастан, Аллахтан үмүт кылып, Аллах Таала тыюу салган иштерден этияттанып, Аллахтан коркуп, Аллахка ибадат кылган адамдар эле. Мына ошондуктан Аллах Таала аларга өзү күтпөгөн жактан ырыскы берип койду. Ал Исмаил пайгамбардын, жаш наристе бала, эмчектеги жаш наристе бала Исмаил пайгамбардын бутунун астынан Замзам кудугун чыгарып койду. Мына ушул Замзам кудугун чыгарып, ошол кудук себептүү Журхум коому келип, башка коомдор келип жайланышып, азыркы күндө дүйнө жүзү ошол жака барат. Аллах Таала ал жака берекесин ачып койгон, азыркыга чейин ал жерде береке түгөнбөйт. Мына ушундай Аллах Таала өзүнөн корккон пенделерин өзү күтпөгөн жактан ырыскыландырып коет жана кыйынчылыктардан чыгарып коет. Кимде ким Аллахтан корккон болсо, Аллах Таала аны кыйынчылыктардан чыгарып коет жана өзү күтпөгөн жактан ырыскы берип коет. Ал эми экинчи мисал: мына биздин эле жаныбызда жашаган, биздин эле арабызда жашаган бир тууганыбыз, ал өзүнүн башынан өткөн окуяны айтып берет. «Мен өмүр бою бир эле кесипти аткарып жүргөнмүн. Ширетүүчү аспабым бар эле. Мына ошону менен адамдардын сынган буюмдарын бүтөп, курулуш болгон болсо, ошол курулуштарда иштеп, ушул сварка, ширетүүчү аспап менен гана тирилик кылып жүрдүм. Мына ошентип жүрүп, бир күнү менин ушул ширетүүчү аспабым бузулуп, аны оңдогонго өтө чоң суммадагы акча керек болду. Бирок ал акчаны эч жактан таппадым. Ал жака бардым, бул жака бардым, ар түрдүү жолдорун издеп көрдүм, бирок эч кандай таппадым», — дейт. «Мына ушул убакта шайтан ар түрдүү ойлорду салды. Кредит алсаң болот, суткорлук, урлук кылсаң болот дегендей. Мен ойлодум, үй бүлөмдү, бала чакамды кантип багам? Ушул убакка чейин менин тирилигим өткөрүп жүргөн ушул кесибим менен рызкы таап жүрдүм эле, бирок эми кантсем экен деп ойлонуп, бирок Аллах Таала тыюу салган арам иштердин эч бирине барбадым. Аллахтан корктум. Себеби бул дүйнөдө эптеп жашап өтөрбүз, бирок акырет жашоосу кыйын, Аллахтын азабы. Бул дүйнө жашоосуна салыштырып келсек, бул дүйнө жашоосундагы кыйынчылык эчтеке эмес, ал эми акыреттеги азаптан Аллах Таала өзү сактасын, эч бир пенде чыдай албайт деп, ал акыреттин азабынан корктум. Аллахтын азабынан коркуп, эч бир арам ишке барган жокмун, Аллахтан корктум, такыбалык кылдым. Мына ошентип турган убакытта бир убакта эшик такылдап, эшиктен бир адам чакырып калды. Чыксам, почтадан колумда менин бузулган ширетүүчү аспабымды оңдогонго жете турган суммадагы акчаны көтөрүп, почта кызматкери кирип келди. Ал менин колума карматып, «Мына бул сиздин иштеген ишиңиздин акысы», — деп кете берди. Мен андан сурадым: «Бул акча кайдан?» Ал айтты: «Мындан 5 жыл мурда биздин фирмада иштеп кеткен элеңиз. Мына ошондо сиздин акчаңыз, иштеген пешенетери акчаңызды берилбей калган болчу. Мына ошол акчаңызды алып келип бердим. Акчаны өз убагында бербей, мына ушунча убакытка узартып жүргөнүбүз үчүн кечирим сурайт», — деп таштап кете берди. Ал бир тууганыбыз айтат: «Чындыгында мен 5 жыл мурда иштеген болчумун, бирок ал иш бүткөндөн кийин ал фирманын башкаруучусу бул жерин жакшы кылбапсың, ал жерин чала кылыпсың деп атып, акчамды толук бербестен алып калган болчу. Мен ал акчаны ала албагандыктан үмүтүмдү үзүп, акыр аягында унутуп да салган элем. Бирок Аллах Таала бул акчаны менин башыма түйшүк түшкөн кезде ал түйшүктүн чечими кылып, мен ойлобогон жактан Аллах Таала ырыскы кылып алып келип берди», — дейт. Субханалла, мына бул адамдын мурда иштеп коюп, акчасы топтолуп турган акчасын дал ушул башына түйшүк түшкөн маалда алып келип берген ким? Албетте, Аллах Таала. Аллах Таала өзүнөн корккон пендесин эч качан куру койбойт.